Бүгүнкү жыйналганыбыздын бир эле себеби бар. Бишкек калтырап, титиреп, Оштун эси ооп жатып атканы, ошо арам оокаттарга мен кайрылып кеттим. Мен жакшы бир китептин бет ачары жөнүндө сөз кылалы деп келдик эле. Мен кечээ Саид мырзага айткам, саясат элди кадамжайда жолугушуп өткөрүп атып, эл улам улам кайра кайра саясаттан суроо берет. Мен айттым, саясатка жөн коюп туралычы, мына китеп жөнүндө сүйлөйлү, Абсамат Масалиев жөнүндө сүйлөйлү десек, жок, улам улам саясатка кирет. Анан мен Саид мырзага айттым эле кечээ, эл менден Рыспай Абдыкадыровдун «Эсимде» деген ырын сурап атса, мен Асанкалы Керимбаевдин «Ак булуттарын» коюп бербейм да деп. Эл менден кандай, эмнени сураса, мен ошого жооп беришим керек да. Кандай дейсиздер? Эл менен жолугушуу болгондон кийин мунунун тегерегинде сүйлөшөбүз деп айта албайсың. Саясаттан сүйлөйт, тарыхтан сүйлөйт, маданияттан сүйлөйт, базардан сүйлөйт, ар кандай нерсени сүйлөйт, кимдин оюна эмне келсе. Анан мени камерага тартып атат деп калтыраган жигиттер болгон болсо, бүгүн эле шымды чечип койгула дагы, өз оокатыңарды кылгыла, ушуну айтам. Чейрек кылымдан бери ушул күндү көрүп келатам мен. Чейрек кылым, могу залкар, замандын залкары деген Абсамат Масалиевичке да ушуну көрсөткөнбүз. Ушул күндөрдү көрсөтүп келгенбиз. 95-жылы эсимде бар, ноокатка жолугушууга келгенде ушул жерде аким, ал жерде Алишер Сатыбалдиев деген аксакал эле. Аксакалдар, эсиңерде барбы, көчөмө көчө тыттардын арасында кууп жүргөн силерди. Жолукпа эле, жолукпа Масалиевке деп, жолук Масалиев эмне экен деп. Шайтан экен, аждаар экен. Кетти го киши. Кеткенден кийин отурасыз ыйлап. Кылымда бир келчү киши эле деп. А бир келчү киши болсо, ошондо жолугуп калбай белеңер? Ошондо сүйлөшүп калбай белеңер? Эмнеге качтыңар ошондо дагы? Алишер Сатыбалдиев келбе деп атат. Алишер Сатыбалдиев кайда азыр? Билбейсиңерби? Акаевке каршы чыкпа деп атат. Акаев кайда азыр? Силер кайдасыңар? Ойлонбойлубу бабалар? Кичине акыл калчабайлыбы? Мындай бир ойлонбой, алар кетет экен, келет экен, кетет экен. Биз адамгерчилигибизди сактап калалы деп айтпайсыңарбы? Жүрөк жетпейби ошого? Кандай кылабыз? Мына ушу кишинин өтүп кеткенине быйыл туп-туура 15 жыл болуп атат. Мына жалгыз дос деп Айдан Акматов деген Азаттыкта иштеген жигит бар. Радиодон угат элеңер үнүн, өзүн көрбөйсүңөр. Мына ошол жигит отуруп, Исхак Абсаматович деп, Абсамат Масалиевичтин чоң уулу айткан экен, мен Айшатам жүрөбү, аман эсенби деп. Айшатаңыз ким десе, Адахан Кимсанбаевич деп. Кандайча киши сизден кичүү сизге Айшата болуп алат десе, атамдын эң жакын досу болсо, мен Айшатам болобу деп айткан экен. Мына ошондон улам ушул китептин идеясы жаралып, мен бүт баскан турган окуялардын баарын ушул жерге айтып, «Жалгыз дос» деген китеп чыкты эле. 31-июльда басмага бергенбиз. Эмнеге? 31-июльда ал киши бул дүйнө менен кош айтышып кеткен. 15 жыл болду. Ошол киши кеткендеги туулган балдар 15ке чыкты, 15теги балдар 30га чыкты. Кабар жок, эч ким билбейт. Мына Исхак Разаковичтин дагы атын ататпай 50 жыл тыюу салып келди аксакалдар, туурабы? Атын айткандан коркуп жүрдүңөрбү? Эмнеге корктуңар? Ондойлор жок, коркко тургандар. Эми жерде жок дейсиңер. Баардык жерге барса эле жок. Баатыр өзү, кыргыз баатыр өзү. Кытайды да чапкан, башкасын да чапкан, эр жүрөк баатыр. Бирок ушу участковойдон гана коркот да, башка эч кимден коркпойт. Акимден коркот. Абийирсиз, ыймансыз, намыссыз бүгүнкү күндөгү жетекчилерден титиреп калганбыз да. А башкасынан коркпойбуз. Туура, абалар, бул жерде коркпогондор отурат, мен негиз айтып атам, элди айтып атам. Заман качан оңолот дейт, бир акылмандан сураптыр. Жакшы, адилеттүү замандын келишин көпкө чейин күтүшүбүз керекпи десе, күтсөңөр көпкө чейин күтөсүңөр деген экен. Маанисин түшүндүңөрбү? Күтсөңөр көпкө чейин күтөсүңөр деген экен. Жок, эгер таза заманды курабыз десеңер, эртең куруп аласыңар. Жок, күтөбүз десеңер, күткүлө. Бир өмүр жетеби, эки өмүр кетеби, анда күтүп отура бергиле деген экен. Ошол сыяктуу, эгерде биз күрөшөбүз десек, күрөшөлү. Мен мына жерде бул сөздөрдү да айтпайт элем. Мына китеп жөнүндө айтат элем. Мени мажбур кылып атасыңар. Арамдан келген бийлик арамдыгын көрсөтүп атканына мени мажбур кылып атасыңар. Тилимди гана кычыштырып атасыңар. Атамбаев эле Атамбаев, Атамбаев, атам дагы Атамбаев, апам дагы Атамбаев деп жүргөндөр кайда бүгүн? Атамбаевка каршы чыккандарды «Кудай урсун» деп Ош аянтында кыйкырган мэрлер каякта бүгүн? Эмне болду бүгүн? Барбайбы жанына? Ойлонбойлубу ушул жактарын, туугандар? Мына жерде мен улам улам аркамдан тартып аткан азаматтар, аман болгула дагы, силер дагы өзүңөр бир Алланын ырайымына ээ болгонуңарды тилейм. Силерге да жамандык каалабайм. Аман эле болгула. Кечээ Масалиевдин аркасынан ушинтип шыкшыңдап жүрдүңөр. Бүгүн Мадумаровдун аркасынан жүрөсүңөр, эртең башканын аркасынан жүрөсүңөр. Ушул жерде каракчылык кылып жүргөн же Кытайдын, же башканын жарандарынын аркасынан жүрө албайсыңар силер. Себеби силерде да жүрөк жок. Себеби силер ошолордун оокатын ичип жүрөсүңөр. Силер дагы арам тамаксыңар. Эгерде силер ошолордун аркасынан жүргөндө, бизде кылмыштуулук деген болбойт эле. Менин аркамдан жүргөндөй жүрсөңөр, Кыргызстанда тартип болот эле. Мен атамдын үйүнө барып жатсам дагы, көчөнүн бул бетине бирөөсүн коет, бул бетине бирөөсүн коет. Төртөөнү байлап коет, тилин салбаңдатып отурат да кечке ошол жерде. Аттын аркасынан ээрчип келген иттей болуп. Намыс деген жок болуп калды. Ариет деген жок болуп калды. Жатат ошол жерде. Аман болгула. Мына ушул китеп колуңарга тийип калган болсо, эгер барактап карай турган болсоңуздар, көптөгөн жакшы нерселер жазылган. Бул тарых. Бул жерде саясат жок. Улуу кишинин өткөн өмүрү. Масалиевдин баягы шайлоо комиссия, жаңы Алишер Сатыбалдын мезгилинде шайлоо комиссиясынын мен участкасы болгонмун да. Ошону бир ооз айтып коеюн мен дагы. Ошондо Масалиевка 99% биз шайлоо неме кылганбыз, добуш берген элбиз. Ушунчалык ишеним менен эме кылып. Анан кийин келип мына жерде баягы бюллетендерди алып келип тапшырганы калганыбыздан, анан баары бюллетендерди бузабыз дегендей эмне болушуп калды да. Кийин «Жок, бара бергиле, аксакалдар», — деди. Анан кеткенбиз. Энди бузбайт десе, кийин баары өзгөртүп берди да. Ошону менен Масалиев өтпөй калган. Ошондон кийин бир 15 күндөн кийин анан Алишер Сатыбалды мени, баягы Бостонбаев бар эле, билесиз, Муктар Бостонбаев. Ошол өкмөт эле мен замеде мына ошол Ырысбай дегениңди жогот дептир. Ошол менен иштен кеткенмин. Ушундай да. Эми таза иштеш керек, туура, таза иштеш үчүн ушу элибиз баардыгы ушу жанагыдай сатылбаш керек. Жана сен айткандай, бир кесе шорбого сатылбаш керек. Ушу эми түшүнүп атат эми, кудай кааласа, оңолор элибиз. Рахмат, Рыспай аке. Атыңыз Рыспай экен, э? Рыспай аке. Эми караңыз, отура бериңиз, отура бериңиз. Ошондо чындыкты жасап коюп, сиз кеттиңиз дагы, ошондо бурмалагандар бүгүн кайда? Сиз Рыспайды жогот деген экен, сизди жоголуп кеттиңизби? Барсызбы? Иштен кеткенден кийин эмне болдуңуз? Ачка калдыңызбы? Иштей бердиңиз да. Баракелде. Ушуну аксакалдар «Рызкыны Аллах берет» деген ушул. Рызкыны пенде бербейт. Башта келсем айтат элеңер да, «Акаевди көп эле жамандай бербей, ошо Акаев бар экен, пенсия алып атыппыз да», — деп. Акаев кетти эле, пенсияңар токтоп калдыбы? Мен ошондо айтпадым. Пенсияны киши чөнтөгүнөн бербейт, аны өкмөт берет, мамлекет берет. Кийин айттыңар, эми пенсияны кимден алсак ушундай дейбиз да. Пенсия бул силердин иштеп аткандагы алып койгон акчаңарды топтоп койгондагы, ошону кайра кайтарып берип атат. Пенсияны бирөө, балдарыңар дагы бербейт силерге. Мына Россияда жүргөндөгүлөр гана салбай атса, салып аткан болбосо, калгандары бул жердегилериңер бербейт. Аң сезим болуш керек. Ошондо, Рыспай аке, ушул жерде Моторов деген бар эле. Аты ким эле? Моторовдун. Төлөмүш. Ошол төрага эле. Ноокат райондук шайлоо комиссиясынын төрагасы эле. Мына биз Бекмамат Осмонович экөөбүз келгенде, могу ушул жашыктарды алмаштырып аткан мезгил экен. Ошо Масалиевди 99% деп атпайбызбы? Ошол Масалиевке кеткендердин баарын жоготуп, анан Акаевка дедиргендерин калтырып, милициялар менен. Машина менен коштоп алып барышкан, жанагы байдын кызын көчүрүп баргандай кылып жашыктарды көчүрүп барган ошко. Ошол арам оокат кылгандар дагы бүгүн бар. Бирок карап көрсөңүздөр, бүтүндөй бүт баарынын бети да өзгөрүп кетти, өңү да өзгөрүп кетти, элге да кошулбай калды, кандайдыр бир каргыш тийгендей болуп калды. Кандай дейсиңер? Каргыш тийгендей болуп кетти. Карап көргүлө ошол мезгилдеги урду сокту кылып. Себеп, Аллах Таала айтат: менден карыз болсо, Аллах ушундай чеги жок мээримдүү зат, кечирем дейт. Бирок пенденин карызын мен кечире албайм дейт. Пенденин пендеден болгон карызын. Жигиттер, ушуну жакшыраак тартып туруп, үстүңөрдөгүлөргө көрсөтүп койгула да, эгер ыйманы болсо, түшүнөт мен эмнени айтып атканымды. Ошону көрсөтүп койгула. Эмнеге? Добуш бул аманат экен, ар бир пендеге берилген аманат экен. Каалайсыңарбы, үйүңдө жатып соопко ээ? Кантип ээ болом мен үйдө жатып десе, эгерде сен жакшы, таза, адилеттүү, сооптуу иш кыла турган кишини көтөрүп, ошого себепчи болуп койгон болсоң, ошонун жасаган сооп иштеринин бүт баарына сен пайлашып же болбосо бөлүшүп, үлүшүңдү алып турасың дейт экен үйдө жатып. А эгерде дейт, арам оокат менен, арам жолдор менен арам иштерди жасай турган кишиге көмөк көрсөтүп, ошону көтөрүп койгон болсоң, үйүңдө жатып ошонун жасаган бүтүндөй күнөөсүнү сен мойнуңа алып турасың дейт. Бул менин сөзүм эмес. «Хидаятул Куран» деген эки томдук ушундай чоң китеп чыккан. Бул Курандын тафсирлери. Анам сүрөсүнү ушундай кылып жөндөп тафсирлеп бериптир. Ошондоку моторовдор, ошондоку шайлоо комиссиясынын мүчөлөрү, ошондогу акимдердин бирөөсүнүн этеги бир жерге жеткенин көргөн жокмун. Мына азыркыларды, досторду көрүп атасыңар. Барып алып ант ичишкен мүрзөдө. Эгерде биз ушундай болуп адилеттүүлүктөн тайсак, баланчынын баланчысы урсун, түкүнчүнүн түкүнчүсү урсун деп, оозуңа алганда титиреп кете турган ислам, мусулман баласы андай касам ичпей керек эле, туурабы? Ушинтип ичиширди. Ошондой ичкендердин баардыгы азыр эмнеде жатат? Тордун аркасында жатат. Бул кой бербейт, Рыспай ака, кой бербейт. Баары бир эртеби кечпи кой бербейт, эртеби кечпи. Аллах ушундай чебер зат, айландырып келип кайсыл жагынан урганыңды билбей каласың. Өзүңдүн башыңа тийбесе, балаңдын, балаңа тийбесе, небереңе сөзсүз барып тиет. Коркпойлубу ушундай нерселерден? Анан кээлерде айтып калат мага: ушундай кылып жакшы баталарды берип атабыз, ар намазыбызда беш убак батабызды берип атабыз, эмнегедир биздин дубаларыбыз кабыл болбой атат деген суроо беришет. Мен айтам: дубалар кабыл болуш үчүн эки шарт керек. Биринчиси, сиз арам нерседен тыйылган болушуңуз керек, жеген ичкениңизде арам нерсе болбош керек. Арам тамак жебей жүрөм деген кишилер кол көтөргүлөчү. Барбы ошо арам тамак жебей жүрөм деген? Мына эми ушуга айтып атам, ушуга айтам да. Туура айтасыз, аксакал. Сөөк каяктан билесиң? Баракалла, туура айтасыз. Союп берген эт болбосо. А баали, мына жерге чыгасыңар, шашлык деп турат, тооктун шашлыгы турат. Кантип сойгонун кимдер көрдүңөр? Ток менен урдубу, балта менен башын чаптыбы, каяктан билесиңер? Бир инсан жаман көрүнсө көрүнсүнчү, мен ошол болбойм. Ак, так, чындык жагабы, жакпайбы, айткыла. Чындыкты айткан сайын дейт, досуңдан, тууганыңдан, үй бүлөң, бала чакаң бүт баарынан алыстайсың, жараткан Аллахка жакындайсың дейт. Акыреттин ойлогон инсан үчүн Аллахтын өзү жетиштүү дейт. Мына биздин ушул китебибиз дагы, аягындагы менин жыйынтыгым ушул болот: ар бир инсандын жалгыз досу болот, ал Аллахтын өзү деген. Бүгүн бир кружка пиво ичип алып, дос, дос деп турган дос болбойт ал сизге. Мына ошол шайлоонун жыйынтыгын бүтүндөй бурмалаган Борбордук шайлоо комиссиясынын төрагалары каякта бүгүн? Ошону бурмалап, арам добуштар менен президент болуп алган Акаев каякта бүгүн? Айткылачы, айланайын. Кечээ эч кандай шайлоодон өтпөгөн, мен бирок президентмин деп алган Апчем каякта бүгүн? 6 миллион кыргыздын ичинен жалгыз мен айтып чыктым эле, бул самозванка деп, туурабы? Бүт гезиттер, журналдар тепкилеп жатып калган. Ажообузду самозванка деди деп. Аны Алмаз Атамбаев 6 жылдан кийин Ала Тоо аянтына чакырып алып айтпады. Менин бир гана күнөөм бар, Рысбай ака, убагында айтып коем. Бул күнөө эмес түшүнгөн кишиге, бул менин артыкчылыгым. Себеп, менин жүрөгүм капаста эмес. Мен ушуну сүйлөп койсом, кандай кабыл алат, кандай түшүнөт деген коркунуч жок менде. Неге? Жараткан Аллах айтып атат: жамандыкты көрсөң, колуң менен токтот, күрөш деп атат. А бүгүнкү күндө жакшылык бар деп ким айта алат? Үстөккө акча төлөп насыя алып атасыңарбы? Алып атасыңар. Насыя алып алып, той өткөрүп атасыңарбы? Өткөрүп атабыз. Бирөөгө бир нерсе берип атканда, барып тил кат жаздырып атабызбы? Жаздырып атабыз. Бирөөнү алдап сатып атабызбы бир нерсени? Сатып атабыз. Базарга алып чыгып сата турган малыбызды аябай суу сатып туруп, эртең менен базарга чыгаарда эки челек сууну ичирип туруп чыгарып атабызбы? Чыгарып атабыз. Айнанайын, муну үч маал саасаң болот деп, эки каса сүт берген малды алып барып алып, эки челек берет деп уруп атабызбы? Уруп атабыз. Анан кайдагы дуба, кайдагы бата кабыл болот, айткылачы, айланайын абалар. Эгер мен туура эмес айтып атсам, айткыла. Жок, биз малды антип чыгарбайбыз базарга, биз кемчилигин ачык айтып сатабыз деп айткылачы. Адам ичинде болот, айтат да. Ап, баракелде. Мына машинаны дагы алдап сатабыз, аркага бурап коебуз. 200 000 километр жүргөндү 120 000 жүрдү кылып туруп уруп коебуз. Анан кайдан барака болот бизде? Мамлекет дагы ушул сыяктуу. Эгерде мамлекеттин жетекчиси адилеттүү турган болсо, ошондо байлык болот, ошондо береке болот. Биз ошондой адамдарды таба албай атабыз. Арамдан бирдемени таап келип, шорпо жасап чакырып койсо, барып Рысбай ака, ошол жерде отуруп ичип атабыз. Шайлоодо энди сен мына үчүнчү орунду алдың. Эмеден, бийликтен бир сунуш түштүбү, бир кызмат неме кылганга же? Кечээ ушул жерде отурган жаштардан, ар тараптан келген жаштардан ушундай бир суроо келди: Адахан Кимсанбаевич, мына Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев 13 жыл өкмөт башчысы болуп тур, унчукпай жүрдү, жетер жерине жеткенден кийин анан көрсөтүп атат. Сиз дагы ушундай кылсаңыз болбойбу деген суроо берди. Мен ал жигитке жооп бердим. Ошол жигиттер отурушат, ушу кечээ күбө болгон жигиттер ушул жерде отурушат, калп айтсам, айтсын. Ислам Каримов ким болгон дедим. Ислам Каримов ким десем, ар кандай айтышты: мындай болгон, андай болгон деп. Туурабы, жигит, туурабы? Сенден сурап атам да, туура да. Силер көбүрөөк билесиңер да башкаларга караганда. Ислам Каримов мамлекетчил болгон. Ислам Каримов союз тарагандан бир совхозун жок кылбаган киши. Ислам Каримов союз тарагандан кийин бир да заводун токтотуп, сатып жиберген киши эмес. Ислам Каримов эгемендүүлүккө жеткенден кийин заводдорду курган киши. Мамлекетти бакубат деңгээлге чыгарып, алтын кору боюнча калк башына салганда дүйнөдө үчүнчү орунга чыгарып койгон киши мамлекетин. Андай кишинин алдында иштесең болот. Биздин президенттер кандай кишилер? Мамлекетиңди жок кылып, тып тыйпылын чыгарып, баарын сатып, жеке чөнтөктөрүнө толтуруп кеткен киши. Мен алар менен кантип иштешем десем, болду, ака, деди, кечиресиз, мен ушуну түшүнбөп турмун деди. Рысбай ака, сиздин баракелде. Мен ошолор менен кошуп кешиктеш болуп, табакташ болуп кантип иштейм? Алар сунуш келет, сунуш аябай көп келет. Мен сиздерге айтайын, жеке өзүмдүн турмушумду ойлогон болсом, мен потолокко чийип түкүрүп коюп жата бере турган турмушту бир күндө жасап алам. Жан кудай деп жасап беришет. Эптеп эле ушул ооз жабылса деген маселе болот. Кекиликке ууга чыккансызбы? Кекиликке ууга чыккандар билет, баягы балык кармай турган эмнеге акырын бир жүгөрүн илип коюп отурушат дагы, анан ошону кекилик жутуп алат да, анан каяка жетелесең, ошол жака жүгүрө берет аркаңдан. Мен Аллага чексиз шүгүрчүлүк келтирем, пенде кылып жаратып, пенденин ичинде мусулман кылып, мусулмандын ичинен Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын үммөтү кылып коюп, акыл эс бергени үчүн шүгүрчүлүк келтирем. Кекиликке окшоп бирдемени чокуп алып, анын аркасынан жүгүрүп жүргүм келбейт. Мен адаммын, өз эрким менен жашагым келет. Суроом: жанагы азыркы келе жаткан шайлоолорго өзгөртүүлөр жазып киргиздик дедиңиз. Ошолордун жообун ала алдыңызбы, кандай болду, ушуларга өзгөртүүлөр болдубу, ушулар боюнча? Мен Жээнбековго айттым: ушул мезгилге чейин биз бергенибизге 6 ай болду, бир жооп бере элексиңер, себеби түшүнбөйсүңөр окусаңар деп айттым го. Түшүнбөйсүңөр да, эми ошо түшүнбөгөндөрдү шайлап берген жаман көрүп атасыңар элди. Айланайындар, кандай дейсиңер? Улак чаптырды деп да шайлап атасыңар, топ чаптырды деп да шайлап атасыңар, бир күрөш уюштурду деп, энелерим кетип баратат кээде, бирден оромол салды деп. Ал 70 сомдон, 50 сомдон турган эле кытайдын оромолу. Мен каалайт элем, Жогорку Кеңеште мыкты аскер суроолорун түшүнгөн, мыкты мал чарбасын билген, мыкты билим берүү тармагы, мыкты саламаттык сактоо тармагы, мыкты динден кабары бар, мыкты экономикадан, мыкты машина куруудан, мыкты самолет жасоодон сабаты бар инсандардын келишин каалайм. А элиме кайрылсам эле, барып улакчыны жибересиңер, темир саткан, терек саткан, тезек саткан, кимдер гана эмне саткандын баарын жибересиңер да. Небереңиз келин алып келип калды, э. Түндө саат 2де небереңиз келин алып келип калды да, алып качып келди. Кимге жүгүрөсүңөр? А эмнеге? А эмнеге айыл өкмөтүнө жүгүрбөйсүңөр? Айыл өкмөтү Баракелде, баракелде, баракелде. Эгер тишиңиз ооруп калса, каяка жүгүрөсүз? А эмне үчүн акимге барбайсыз? А эмне үчүн Жогорку Кеңешке ким келсе эле жибере бересиңер анда? Азыр ким экенин койгонун билбесек. Сураң. Муну азыр жок. Сура. Партиядан койгон экен. Билесиңер, билесиңер, ага, билесиңер, менден жакшы билесиңер. Ой, айланайындар, менден акылдуусуңар, баарын билип турасыңар. Мен билбегенди силер билесиңер. Нике кыйдырганы жүгүргөндө акылыңар менен жүгүрөсүңөр да, ушул нике кыят деп, ушунун колунан келет деп. Тишиңер ооруганда билесиңер, ушул дарылайт деп. Жогорку Кеңеш деген мыйзам чыгаруу жыйыны, бул мыйзам жаза турган жер. А мыйзам жаза турган жерге эмне үчүн улакчыны жибересиңер? Эмне үчүн күрөшүп жүргөн палбанды жибересиңер? Ал кантип жазат? Эмне үчүн базарда отурган кишини жибересиңер? Ошонун касаапатынан мыйзамыңар ушундай болуп атат. Садагалар өздөрү айтышты го, беш кодекс жазыптыр, сырттан аябай көп акча алышып, бешөө бири бирине каршы келет экен деди го. Атамбаев айтты го, мына конституциянын ар бир кадамында бомба бар экен деп. Эмне үчүн? Себеп ошондойлорду жибердиңер. Ошону ойлонушубуз керекпиз, жоопкерчиликти өзүбүзгө алышыбыз керек да. Бир сөз менен айтканда, ушундай жигит, аны түшүнүш керек. Биз жазып берген мыйзамда айтып атабыз: момундай болуп жыйын өткөрбөйлү, телевизордон рекламаны бербейли, миллион миллион сомдорду кетип баратат, аны китепке жумшайлы, аны ооруканага жумшайлы. А биз, бул аксакал айткандай, кимдин ким экенин билиш үчүн телеге чыгалы, айтышууга чыгалы. Саламаттык сактоо кандай, бюджет кандай, жер кандай, казына кандай, ушуну сүйлөгөндө силер көргүлө да: а мынау баланын башында бир нерсе бар экен, мынау фамилиясын туура жаза алат экен. Азыр өзүңөр көрүп атасыңар, фамилиясын туура эмес жазып атат депутаттар. Сага окшогон таза адамдар бийликке келиш керек, элибиз оңолуш керек. Кудай кааласа, оомат берсин. Эли журтубуз менен биргеликте дайыма ушинтип кызмат кыла бер. Таза кызмат кылганыңа рахмат. Дайыма сен менен сыймыктанып жүрөбүз. Дайыма мына балдарды ушул тарбиялап, ушулардын дагы иштериге рыбаж берсин, баардыгыңарга, эли журтубузга тынччылык, аманчылык берсин. Аллаху акбар. Рахмат, Алла ыраазы болсун баарыңыздарга. Амин. Айтканыңыз. Туура.